Армансыз жаштыкты кой бергем. Койгула, досторум, шараптан. Ой басып, булугуп мен баратам. Билемин, себепкер мезгил го. Кайрадай шаракан, кайрадай шаракан, кайрадай күчү зор шаракан. Себеле, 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 ак жамгыр. Билинбей кошулду го да бир жыл. Энекем үчүн деп мен бүгүн ырдаймын жаңы, ырдаймын жаңы, ырдаймын мен бүгүн жаңы. Койгула, досторум, шараптан. Ой басып, булугуп мен баратам. Билемин, себепкер мезгил го. Дайрадай шаракан, дайрадай шаракан, дайрадай күчү зор шаракан. Эй, себеле, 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 ак жамгыр. Билинбей кошулду го да бир жыл. Энекем үчүн деп мен бүгүн ырдаймын жаңы, ырдаймын жаңы, ырдаймын мен бүгүн жаңы. Узун болсун, келечекте жакшы бир алдыңкы жаштардан болуп, өрнөк болгон үй бүлөлөрдөн болгон, балалуу чакалуу болуп, бай болуп жашай бергиле. Биздин немени уланткыла. Айтканыңыздар келсин. Мен Бегимай, бүгүн туулган күнүң, кызым. Бул туулган күндөрүнүн 90ун өткөргөн. Ушул эшикте балалуу чакалуу болуп, өнүп өсүп, Ильяз экөөң өмүрүңөрдүн аягына чейин жашагыла. Уул кыздуу болуп, ушу силердин ушул бак чарбактын ичинде уул кыздардын үнү чыгып, күлкүсү жаңырсын. Биздин бактыбызга бактылуу болуп, акыл эстүү, ыймандуу, инсаптуу, элге журтка, бизге эле эмес, элге журтка, ата энеңерге кызмат кылган жаштардан болгула. Мамлекетибизге кызмат кылып, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болгула. Силерге бизде эң эле эмеси, мына ушул жашта отурабыз, дайыма биздин батабызды алып, эл менен бирге болуп, ушул бактылуу болуп жашагыла. Ушундай туулган күндөрдү көбүн өткөргүлө. Ушу жерге сенин туулган күнүңдү куттуктап келген манабы кыздарыма, балдарыма чоң рахмат. Бул көңүл алуу деген, адамды ушул руханий жактан көңүлүн көтөрүү деген, бул эң бир жакшы, дарыдан дагы жакшыраак болот. Ошондуктан силердиге дагы өмүрүңөр узун болсун, ушуга окшогон жаштардын, карылардын баардыгынын көңүлүн алып жүргүлө. Силер дагы бактылуу болгула, келечекте бактылуу жаштардан болгула. Мамлекетибизге тынчтык, аманчылык, акыл эс, сабырдуулук каалаймын. Тынч болойлу. Мына Баткен областта жашайт экенбиз, чек арада канча адамдарыбыздан айрылып калдык. Мынан буяга ушу бактылуу болуп, эли жерге кызмат кылган жаштардан болуп чоңое бергиле. Бегимай менен Ильяз бизден учугубузду уулаган үй бүлөлөрдөн болгула. Бизден кийин дагы ушулардын неберелери, ушулардын чеберелери дегендей жакшы сөздөрдү, жакшы рахматтарды, жакшы баталарды алып берип жүрөбүз. Амин, айтканыңыздар келсин. Бегимай, сени урматтап, сыйлап келген укаңа, алыскы Москва шаарында ата энеңе, ушунчалык сени көңүлүңдү көтөргөн ошолорго өзүңдүн рахматыңды, көңүлүңдү айтып кой. Мен ушунчалык, ушу менин туулган күнүмдө сүйүндүрүп, мага бир чоң сюрприз кылган ата энеме жана жалгыз укама чоң рахмат айтам, жана сиздердин жамаатыңыздарга дагы чоң ыраазычылык билдирем. Дайым ушинтип, элди, жаш балдарды, жада калса чоң адамдарды дагы сүйүндүрүп, кубандырып Жүрө бериңиздер, дайыма шаан шөкөттө өтө берсин күндөрүбүз. Бактылуу болгула.